Бишкек балыкчы Бишкек багытындагы поезд ишке кирип, жүргүнчүлөр үчүн ыңгайлуу шарт түзүлдү. Темир жол каттамындагы 7 вагон оңдоп түзөөдөн өтүп ишке берилген. Каттамда ыңгайлуулукту жактырган жүргүнчүлөр үчүн бардык шарты, жогорку тейлөө кызматы каралган атайын люкс вагону дагы бар. Өзүңүздөр көргөндөй, бүгүн 16-июнь күнү биринчи балыкчы, то есть Бишкек балыкчы каттамы жүрө баштады. Биринчи каттам келип токтоду. Кудай буйруса аман-эсен тосуп алдык, аман-эсен келишти. Ошо 172 турист келди негизи Бишкектен. Аман-эсен тосуп алдык. Ошо мэриянын жардамы аркылуу маданият темасында кызматында бүт жакшы уюштуруп беришти. Ошо чоң рахмат. Биз тараптан, темир жолдун тарабынан бүт коопсуздуктардын бардыгы чечилди, коюлду. Поездде жүргүнчүлөрдүн коопсуздук эрежелери тыкыр көзөмөлгө алынган. Билет баасы дагы автоунаага салыштырмалуу арзан болгондуктан поездге түшүүнү каалаган эс алуучулардын саны арбын. Быйылкы поезддер бизге жакты. Анткени жаңы креслосу менен кошулупту. Ошонусу мага жакты. Аябай ыңгайлуу экен. Жакшы көлгө келатабыз эсонгам. Бүгүн поезд жүрүп баштаптыр. Бурса Бишкектен бери түштү. Ыңгайлуу шакмени, ичинде кофе, суусундуктар берилет экен. Темир жол каттамындагы поезд азырынча жума, ишемби, жекшемби күндөрү гана эс алуучуларды ташууда. 17 июльдан тарта 31 августка чейин күн сайын каттап баштайт. Бул бизде люкс вагон. Мында проезд 500 сомдон, независимо от станции посадки. Онан бүгүнкү күндөн баштап бир ай пятница, суббота, воскресенье күндөрү каттап турат. Өзгөчөлүгү бул жакта көрдүңүздөр. Жаңы бүт шарттар ыңгайлашкан, панорамный окналар бар, телевизорлар, система кондиционерлерибиз бар, кулер для воды, холодильниктер. Элдерге аябай жакшы шарттары түзүлгөн. Поезд Бишкектен саат 7:40 чыгып, балыкчыга саат 11:42 келет. Балыкчыдан 17:48 кайра Бишкекке сапар алат. Билет баасы чоңдор үчүн 150 сом, ал эми 5 жаштан 10 жашка чейинки балдар үчүн 75 сомду түзөт. Миргүл Жеңишова, Сталбек Саманчиев, Мадина Абакирова, Балыкчы шаары.